Окурдук бу басытан мен тухайын демите бу федеральный бюджеттен юбилейный пособиялга токтоно айыкпыт. Ол курдук 15 номерде федеральный закон бар, бу 15 ылга кылындырыр. Оглу адекергеттерге государственный пособиялар тугунан. Бу сокон терен бу ого төрөтөгүнө жекергенге отурөтөгүнө жекергенде кудуттан тутулууга хук бир кемине төлөбүр көрүлөр. Бу төлөө бир кемее районный коэффициентинен тырылган берилер этенин оттон салада индексация барар. Ол курду бу 2010 жылга индексация улуу мандаги күнүнтөн болбута. Кемее бу билген районный коэффициентинен тырылган сүйбек 2-32 дейри болом турар. Мана таганан бу огону көрүүгө ого төрө бүтүн кенде бу балтыра сагыр дири ыйна экерилдер эми пособие көрүлдер. Бу пособие эми бу социалдык каралты өтүттөн берилдер именно бу холора жекергенге төрөп бүтүрүлөп болуктар эме бетер бу ликвидация бугурна холора урайбыт этенде бу судья семьялар болук жекергендер болуктарына бу манна бу пособие социалдык каралтын эми көрүлдер. Бул кудук бу басыга пособие кеме өтүп тегинчеттен 6-тынча кадыл, онтон бу 2, бетер онтон келер ого төрөдөгүнө, ул огону көрүүгө ден багыстыгынчеттен 12-тынча кадыл. Мана таганан онтон бу баяны сулуспалах огото 3 сага кадыл ден эми пособие көрүлдер. Бу манна условия ден холобра баяны сулуспалах төбүлүгүн 5 сага деп баралар бат, сулуспалы ол кем устата ден. Холобра 3 сагын толук боллагына, онда бу баяны сулуспала биле сулуспалы кем кемин устата деп алып 5 сага ден көрүлдер. Итен ого күтөр эми бу баяны сулуспала келгенигер бир кемне хаметөлө бир көрүлдер. Мана таганан өссө бу оглу адекергеттерге бу республикадан эми үйбүлөнөр пособиялар баалар көмөк көрүүңдөрү да ол курдук бу жекерген дохода опция дохода олор жагар сотунун кайметер намыгы болот дегенигер ол курдук бу 3 сагырдылы оглу адекергеттерге ыйнай 5 мегасеттүгүн агыс сокойттан 6 мегас ага 12 сокойгылы болон турар 6 тыгырдылы асага оларга 6 мегас сүлбөхеттеттен 7 мегас төрдүн оттун 6 тытан атып 7 мегас